Афган согушунун аяктаганына бүгүн 34 жыл толду. Согуштун тарыхтагы өчпөс тагы, ок аралаган 10 жыл тууралуу кеп кылуу максатында Афган согушунун ардактуу ардагерлерин студиябызга чакырганбыз. Анда эмесе тааныштырып өтөйүн, Ысык Көл областык Афганистан согушунун ардагерлер кеңешинин төрагасы Акылбек Сыдыков жана Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, Кыргыз Республикасынын Улуттук жазуучулар союзунун мүчөсү, 6 адабий көркөм китептердин автору, Ысык Көл телерадио компаниясынын башкы редактору, Афганистан согушунун ардагери Турганбек Жунушалиев агайлар бизде конокто. Саламатсыздарбы? Майрамыңыздар менен. Рахмат. Алгач ушул 1979-89 жылдар аралыгына кайтып баралы, заман сиздерди таңдаптыр. Ошол кандуу жылдар дале көз алдыңыздарда болсо керек. Акыл агай, сизден баштайлы. Ошол бул саламатсыздарбы? Бул эми Афган согушу баарыңыздар жакшы билесиздер. Бул 79-жылы башталып 89-жылы бүткөн. Бул аралыгында ушул көптөгөн биздин ушул куралдаштар өтүп кетишти, көптөрү орукча болуп калышты, ушул Афган синдромунан. Ошо менен бирге азыр эми негизи эми жылда эскерилип турат, 34 жыл болду. 34 жыл деле ушул оңой жыл болгон жок. Ошол афгандардын жалпы эле ден соолуктары абдан начар болуп калды балдардын, ушул ардагерлердин. Жылдан жылга ушул азаюдабыз, бир чет ошолор орусча болуп калышты көбү ушул азыркы заманда. Эми биз деле башты сооп алабыз деле жок. Анан ушул өкмөт жагынан баягы жардам болуп турат. Азыркы биздин жардамы берип турган биздин жөлөк кылыбыз ошол дары менен эле кетип калды да. Ошол эки акчабыз азыр эч кандай эме болбой калды. Мурда ушул жөлөк кылыбыз көп нерсеге жараса, азыр заман талабына ылайыктуу биздин дарыбызга да жетпей калды. Ошол Афган ардагерлери ушул эмеге муктаж азыр. Биз ошо ойлойбуз, ушул өкмөттөн да көп нерсени ушул жолу кайрылдык. Бир кичине ушул жөлөкүбүздү көтөрүлүп берсе деген ниет, себеби деген азыр биздин балдардын баары ошого муктаж. Ошо менен бирге мына азыр биздин Афган ардагерлери область боюнча 411 эле бала калды. Ошонун 202 бала кайтыш болуп келгенден кийин 24 бала Афган согуштан каза болгон область боюнча, 24 бала майып, экинчи группадагы. Ошол ушундай балдардын жылдан жылга ушул биздин балдардын ден соолуктары начарлады да. Рахмат агай, бир аз да улантабыз. Агай, сиз ошо кайсы жылдары барып кызмат өтөп калдыңыз ошондо? Бул эми Афганистан согушу 1979 жыл жанагы апрель революциясы башталып, анда Бабрак Кармал эле мамлекет башында турган. Ал убакта биздин улуу держава деп атпайбы, Советтер Союзунун учурунда Брежнев эле, анан коргоо министри Устиновдун убагында да ошолордон кийин байланыш түзүлүп бизге Советтер Союзу менен ушул алака түзүлүп, анан биз ушул 79-жылы киргенбиз. Анан эми 79 мына азыркы мезгилде 89 деп атабыз, чыккан мезгилден бери 34, ал эми башталгандан бери 44 жыл өтүп да биздин барганыбызга. Эми жогоруда Акылбек айтып кетти, мына областтан канча балдар барган, республикадан канча, ошондой эле Советтер Союзунун аймагындагы бардык улуттун өкүлдөрү ошол Афганистан согушунда болду да. 10 жылга аралык жакындатпайбызбы. Анан эми согушту мындай караганда элестетүү, анан согушта жүрүү мезгили деген өзүнчө башка. Тынычтык мезгилинде жүргөндөгү мезгил да башка экенин көрсөтчү. Канча деген адамдар мынакей бейгүнө ошол согуш мезгилинде курман болуш дегенде кайтпай калды өзүнүн мекенине, ата мекенине дегенде, элине, жерине дегендей. Бир апаттуу, аламаттуу күндөр болгон да ал учурдачы. Анан кийинки деле мезгилдерди көрүп атасыңар, мына 1999-жылы, 2000-жылдары биздин өзүнүн жергебиз Баткенде да болбоду, Коогалаңчы. Мына ошондо да биринчилерден болуп афганчылар биз барганбыз. Биз ошол мисалы үчүн ошол жерде барып Сырт деген айылда, Зардалыда, Гератта эмеде туруп жанагы айылдарында болуп Баткен тегерегинде мына ошол жерде кызмат өтөп туруп барып катышканбыз.
Жакшы агай, анан ушу СССРдин курамындагы 15 союздук республика бардыгы тең бул согушка катышканбы же болбосо Орто Азия чөлкөмүндөгү жергиликтүү улуттун өкүлдөрүнө эле басым жасалганбы? Баары эле катышкан. Бардыгы катышкан. Баары. Советтер Союзу бир эле мамлекеттиликте бар, мына караганчы. Бир эле бар. Афганистанга жакыныраак бир аз чектештеген сыңар Азия өлкөлөрү көбүрөөк тартылганбы деген ой келип атпайбы? Кээ бирөө ошондой ойлошот, эми баягы Акылбек Аштын баягы. Эми ал боюнча биз деле ошодо 79-жылы болдук да. Негизи андай деле болгон жокко. Ошол анда Советтер Союзунда, Советтер Союзунун баардык 15 союзга жана автономиялардагы баары эле чоң эле болуп катышкан кирген. Ал убакта мыйзам күчтүү эле да. Эч убакта бөлчү эмес. Закон деген закон болчу да. Ооба. Агай, сиз небир керемет асыл саптардан ырт окуп жүрөсүз. Анан ушул Афган согушуна арнап дагы ыр саптарын жазсаңыз керек. Бүгүн бул ырлардан окуп өтпөсөңүз болбос. Жакшы болот. Эми мен күндөлүк, ар бир адамда күндөлүк кептер болот. Эми негизи мен бала кезден күндөлүк жазып дегенде, анан Афганистандын жөнүндө дагы Ааламга чачылган чаң деген повесть китеп чыгаргам ошол. Ошол баардыгы ушуну камтылган повесть. Анан эми ошол Афганистанда жөнүндө жазылган Согуштагы деген ырдын бир түрмөктөр бар, ушуну окуп берейин. Согуштагы. Эстеликке түшкөн жокпуз сүрөткө, башты байлап ар күн сайын өлүмгө, ошол мезгил Афганистан согушу өчпөс болуп тагы калган жүрөккө, тоодо ташта, кумду чөлдө, талада, ок оттой күйүп кызыл жалын каныңда, окко учуп курбалдашың кан жутуп, турса кантип чыдап турат жаныңа. Кыйылгандай кырчын талдар кыйын кез, өмүрлөрдү кыйып турду өлүм тез, аламаттуу өткөн күндү эскерип, кан жөткүрүп жаткан кезде досум сез. Чөнтөк дебдер саргайыптыр өзүнчө, калбаса да ошол элес сүрөттө, кол тамгасын карап туруп досумдун, жаштар толуп батпай турду көзүмө. Кайран досум кара жерди кучактап, карайладың кара туман бучкактап, алда шорду ата-эненин арманы, өксүп өттү жан дүйнөсү бүт муздап. Андан бери канча жылдар алмашты, өйүп жүрөк көкүрөктү дат басты. Бири жарат, бири таяк көтөрүп, иштеринен биргизбестен канакты. Сен жоокерсиң бүгүн дагы эртең башың тийбе ошондуктан бек кара. Бөтөн жерде бөтөн болуп сен келсең, бүгүн жериң бастырбагын душманга. Эстеликке түшкөн жокпуз сүрөткө, башты байлап ар күн сайын өлүмгө, ошол мезгил Афганистан согушу өчпөс болуп тагы калган жүрөктө. Анан эми бул Кабулда ошол эми ар ким мына Акылбек дагы, мен дагы дегенде Афганистанга барган баардыгы тең. Биздин курбалдаштарыбыз ар кайсы провинцияда болгон да. Эми мисалы үчүн Баграмда болдум, Кабулда болдум дегенде, Жалалабадта болдук, анан Гератта болдук дегенде, ар кайсы жерлерде ар кимдин ошол убактарда бир жерде болгон эмес бар. Бөлүп ар кайсы жерде болгон да. Анан ошол Кабул жөнүндө Кабулда биринчи ошол 79-жылы киргенде жазгам, Кабул таңы деген. Турам Кабул карайматкан таңыңды, жумшак бейпил шола нуру төгүлгөн, кыймыл кирип көз жетпеген чегиңе, булут окшоп түтүн уйут көгүңдөн. Кырка тоолор көк бетеге чулганып, чымчык безеп түркүн чөптөр тезөнүп, аппак селде боз кийимчен оогандык, талап эттейт чот кетменин көтөрүп. Тытыраган түркүн мылтыгындөрү дымып калган эмнегедир тынымга, менде бир ой жумшак бейбил күн келип, ушул таңдай мерим болоттарыңда. Турам Кабул карайматкан таңыңды, аппак гүлдөй жаңы гана ачылган, унутарсың бир кезде ушул чагыңды, көз жашыңды, гүлзарыңды чачылган. Рахмат. Анан Афганистан шамалы деген дагы өзүбүздүн ошо мезгилдердеги согушта эми ар бир жерде болгон жерде шамал болот да негизичи. Аламаттуу шамал да эми. Эфирдин соңунда бир аз окуп бериңиз, Ошону аягына калтыралы. Эң мыкты саптар баягы согуш көз алдыбызга элестеп кетти десек болот. Ушундай таасирдүү сөздөр менен жазылыптыр агай. Рахмат. Анан ушул 1999-жылы Баткен окуясы, 90-жылдардагы июнь окуясы, андан кийин өлкөбүздөгү эки инкылапта дагы ушул Баткен, Афган ардагерлери өзүнүн бир жигердүүлүгү менен жакшы бир позицияда туруп берди десек болот агай. Укук коргоочуларга жардам берди десек болот. Анан ошолор туурасында азыр бир аз учкай айтып кеттиңиз, анан дагы токтолуп өтсөк болобу? Туура.
Мына Акылбек өздері білет қой, 1990 жылыдағы ошто бір қоғалаң болған негізі. Анан өзгөнүндө чабыштарсы ошо. Анан мен де ошол мезгилде ошто иштеп жүргөм, ошол убактарда. Мугалим элем дегендей. Анан эме ошол 90 жылдардагы ошол окуяларга катышканбыз. Эми анын баарын айтып оштун тереңдеп айтыштын кажеттиги жок. Ва элди эми ал убакта ынтымагын сактоо, биримдигин сактоо деген негизги максат бизде болгон да. Ал эми 99 жылы мен жогоруда айтып кеттим, Баткенге барганбыз. Анан анда деле ошол сырттан келген жанагы биз мажакаттар деп атпайбызбы. Анан ошолор менен болгон кармашуу, ок атышуулар, анан чындыгында ал жерде дагы канча деген биздин балдар өлдү дегендей ал жерде дагы аламат болду. Согуштарчы ошол Баткенде дагы. Анан Баткенге барган мен жоокерлерге дагы биздин ошол мезгилде коргондорго ушул бүгүнкү күндөн пайдаланып терең ыраазычылык билдирем. Ата мекендин анык жигиттерди ошолорду айтса болот да. Агайынан ушу афган ардагери болуш бул биринчиден маңдайга жазылган тагдыр экен, экинчиден аны дагы бир жоопкерчиликтүү алып жүрүш дагы өзүнчө бир милдет болуш керек, Эми ушул жана айтып атпайбыз, Ош кагалаганы боюнча дагы ушул Ошту эки окуяда да тең, Ош окуясында биздин афгандар абдан зор салман кошту. Ушул ынтымак кармактошту, ошол кездеги көп нерсени аткарышты. Мына мисалы азыр Баткен окуясында, мына эки окуясында дагы, 3 окуясында биздин афгандар турду. Анда дагы батальонго бир 17-16 саатта эле уюшулган да. Уюшулуп ошол эки биздин границада турушту. Мына азыр жакынкы окуя, мына эмеде окуяда сентябрда. Мына биздин дагы афганист балдар турушту. Азыр мына границада 70 бала бар афганистерчи. Анан эми бул деле абдан жакшы нерсе деп айта алам. Мына кайсы эме болбосун афгандар бүт жерде катышат. Мына революциядагы 3 революцияда афгандар турду. Булар дагы ушул жерде мына тынчтыкка катнашты. Эми айтып отсок, ушул ынтымак болгон жерде Рысполот биздин балдардын баары ушул ынтымакты кармактошту. Ушул Ош окуясында, Баткен окуясында, жанагы революцияларда биздин афгандардын саны абдан чоң да. Туура агай, ушул жөнүндө айтайын деп отурдум эле. Анан баягы айрым маалыматтарда эки чоң державанын бир курмандыгы болду деп айтат экенбиз да, бул согуштучу, Афган согушун өчүрүп койсоңуз болот агай. Анан ушул Афганистандын бир курч геосаясий чөйрөгү айланышына эмне себеп болгон агай? Бул согуштун башы эмнеден улам келип чыккан? Бул мындай да, мен башында айтып кеттим, бул Афганистан ал убакта Афганистан дыра деп койчу, дыра. Афганистан демократиялык республикасы болуп түзүлгөн. Анда жана башында Бабрак Кармалдар турду деп атпаймынбы. Анан эми бул биз үчүн, Советтер Союзу үчүн барыш негизги бир үч максат болгон да. Себеби Афганистан биздин чегара менен чектеш, граница менен. Бир коогалаң болуп кетпесин деген гана ниет. Себеби Советтер Союзунун ичиндеги биздин солдаттар кирбегенде, ал жерге Американын солдаттары кирмек. Эгерде Американын солдаттары кире турган болуп калса, ал убакта Советтер Союзунда Москвага, бардык территорияга чоң коркунучтар жаратпак. Алар жана канаттуу ракеталарын коймок да. Бул барды биздин Советтер Союзундагы ошол мезгилдердеги иштеген аскердик биздин чалгынчылардын бардык маалыматтары так эле. Экинчиси, анан кийин ал жанакы Афганистан өзүнүн Гималай тоолору менен чектешет. Бийик тоолор менен чектешет. Анан чектешкенден кийин ал бийик тоолордо ошол Американын солдаттары кирген да мезгилдерде. Ал убакта чоң, балким дүйнөлүктө согушуп кетмек учурдачы. Ошон үчүн биз биринчи кирип, анан Советтер Союзунун Совет аскерлери ошол мезгилдерде Афганистан киргенде. Мындай эми биз элдин тынчтыгын коргодук ал жердечи. Биз эл менен согушкан жокпуз. Ошол бийликке каршы чыккан душмандар менен гана согуштук биз. Карапайым элдерди өлтүрүп аткандар менен согуштук биз ошо кармашташуу мененчи. Аларды коргоп гана биз элдин Афганистан жердин тынчтыгын, бейпилдигин сактадык да. Анан үчүнчүсү, мына чегара деп айтпадым, мына биз менен болгон ал убакта мына 15 союздук республикалардын катарында эле Афганистандагы эле Тажикстан, Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстан дегендей эле бир мамлекетте бириктирсек деген максат болгон да. Жакшы маалымат болду агай. Ушу жалпы телекөрүүчүлөрүбүзгө ушундай жалпак тил менен түшүндүрүү керек болуп турган, зарыл болуп турган учур болчу да. Себеп дегенде сиздердин муун бул туурасында жакшы билет, бирок жакынкы кийинки өсүп келе жаткан муундар бир аз маалыматтан алысыраак да. Ошол себептен туура негизде болду. Муну менен катар баягы Афганистандагы Азияны бир көзөмөлдөөгө эң ыңгайлуу жер катары дагы бааланып келет экен агай. Туура, ошондой. Ошого дагы кызыкчылык артса керек деп ойлоп турам. Сөзсүз да. Эми Афганистанда дагы нефтиге жакында жерлер, байлар. Анан эми Америка Кошмо Штаты азыр бүгүнгө чейин эле мына ар кайсы жерге башын салып атпайбы.
сугун арттырып эле көргөн жерге эле мына кирип эле аралашып дегенде жанагы согуштук бир мамлекет жок болуп кетчү атат. жок эме кылышып максат кылып эле согуш ассак эле деп жанагы азыр мына Украинадагы деле ар кандай куралдарды берип орустарды согуштуруп аткан ошол Америка Кошмо Штаты. Кайсы кошумчалап өтсөңүз болот? Эми боюнча дагы туура айтып атат. Себеби ушул мына азыркы мына мындай алганда эле Афганистандагы окуялар боюнча да. Бул азыркы Украинада эле болгон ошол кездегичи. Анан эми азыр мына Американы айтсак, ошол жердеги жанагы суулардын баарын уу ташташкан да. Салда уулат. Жана айтылган ошондо эми сууларды ичпегиле депчи. Тиги карагыла курт кумуска болсо ичкиле. Эме болсо суу болсо эч тунуп эчтеги жок болсо ичпегиле деп уланган. Анан дагы бул Афган элдери дагы билбей ичип көп ооруга чалдык бада. Биздин аскерлер дагы, биздин солдаттар дагы ушундай ооруга чалдыкты да. Бул Американын саясаты да. Ушунчалык кооптуу мезгил болгон экен агай. Анан эми бул эми чоң эме нерсе да. Эми ошо Американы билесиз да, бардык жакка киргизип эле ушундай кылып атышпайбы. Анан эми мына тиги Украинаны деле ошондой кылып атат. Эми ошол кездеги көрбөйсүзбү кандай кылган. Биздин балдардын баарын ушул азыркы ооруп аткандын баары ушул кесип этти. Залакасы. Анан ушу Афган согушуна катышып келген ардагерлердин көбүнчөсү 50-нин белинен ашып 60-тын кырына жетип калышты. Андан да ашып десек болот. Ошол себептен да баягы ден соолугу бир аз жабыркап жатат десек болот го агай. Себеп дегенде согуштагы бул психикалык чыңалууга алып келет. Көптөгөн стресс алдыңыздар. Анын баары дагы баягы унутулгус, көз ирмемдер менен сакталып калды да. Туура. Эми жогоруда ким Акылбек айтпады, биздин канча балдардын жанагы майыптыгы бар экенчи, афганчылардынчы. Бул Афганга баргандардын баары эле майып. Баары эле оорукчан. Анан баягы биз мындай отурсак эле келбетиби жакшы болсо эле ойлошуу мүмкүн да. Мен деле экинчи группада инвалидмин. Жүрөк боюнчачы, жана башка маселе. Эми мен оорумун деп эч кимге айткым келбейт да, туурабы? Анан эми пенде болгондон кийин, адам болгондон кийин жашоо үчүн күрөш деген бар. Ар бир адам жашоого күрөшүүгө умтулуш керек. Анан эми ар бир афганчы мынакей бүгүнкү күндө деле айтып атпайбы, жанакындай ар кандай кооголаңдарга, ар жанакындай окуяларга өзлөрүнүн бай патриоттук мекенчилик сезими менен барып атат да, негизи дегенимче. Демек, мекенчилик сезим ар бир афганчынын жүрөгүндө түбөлүккө калат. Эл үчүн кызмат кылганга, элдин бейпилдиги үчүн, тынчтыгы үчүн барат деп ойлойм. Жакшы агай. Анан ушу Афган согушунун 34 жылдыгына карата жыл сайын өлкө аймагында ар кандай иш-чаралар өткөрүлүп келет эмеспи? Анан быйыл дагы кандай иш-чаралар мерчемделди агай? Иш-чаралар эми бул жылда эле өтүп турат эми иш-чаралар. Биздин ушул өкүл жагынан эми ушул астында ушул балдарга жардам айыл өкмөттөрдөн жардам болот. Ошол эме айтканча балдарга анча-мынча тыйындар берилет. Бир 2000 тегерегиндеги. Жылына бир жолу да. Анан каза болгондордун үй бүлөсүнө эми бул сапар ушул финансылык акчалык эмесине калат да. Ушул айына чейин ошо каза болгондордун үй бүлөсүнө ошол эмеден кайрылышпай калышту. Эмеси ачылгандан кийин. Анан бизде ушул эле эмелер, анан азыр эми айтып атпайбызбы, биздин балдар аябай эмеге муктаж деп. Эми ошо менен бирге ушул балдарга да ушул ден соолуктары болсо экен деп Кудайдан тилешет баары. Анан эми азыр азыркы заманда болгон биздин өкмөттөн жардамдар ушулар, башка деле мындай деле эме каралат да. Агай ушу 34 жыл аралыгында өзгөрүүлөр болдубу? Баягы мамлекет тарабынан дагы көмөк көрсөтүүдө деген сыңары, же болбосо жакшы бир тийиштүү көңүл бурулбай жатабы? Эми бул туурасында мына жогоруда Акылбек айтып атат, биздин жанагы алган афганчылардын берилген жеңилдиктерди мынакей дарыбызга жетпей калды деп атпайбы? Бул туура. Азыр могу замандын өсүшү, анан кийин мындай баардыгы кымбатчылык өтүп кетпедикпи кийинки мезгилдердечи? Анан азыр бир дарыны алайын десең эле канчага турат, туурабы? Анан эми ошол дарылар үчүн, мисалы үчүн ооруканага барып жатсаң деле өзүң дары алышың керек экен. Жана башка нерседен алышың керек. Баардыгы эле больницада жатканда баардыгы шайма-шай боло бербейт аята делечи. Анан ошол эми бир бизди Улуу Ата Мекенди согуштун ардагерлери деле мына азайды. Ошол Улуу Ата Мекенди согуштун ардагерлери бизге өзүнүн эстафета деп коет, мындай өзүнүн желегин бизге афганчылыкка өткөрүп берген ошол мезгилдерде.
Анан эми мына биз ошону улантып, биз мынакей афганчылар өзүбүз эле эмес, биз ошол тажик афганчылардын чек арасында болгондор менен дагы, баткен мына когологуна катышкан баткенчилер менен дагы, керек болсо мына Чернобыль жанакындай атомдук авария жарылуу болгон мезгилдерде дагы алардагы майыптар бар да, мисалы катышкандар. Биз алар менен дагы барыбыз бир алака түзүп, аралашкандай бир ынтымакка келип, баягы өзүнүн баягы кандай десек, жашообузду өткөрүп атабыз дегенибиздей да. Анан эми мамлекетти туура эми мамлекет менимче ойлойм, мүмкүнчүлүгүнө жараша болуп аткандыр. Азыркы мезгилдерде балким мына азыр эми келгенде мына жаңы президентибиз келди, Садыр Нуркожоевич Жапаров, мынакей азыр айрымдарын өзгөртүп атпайбы? Айрымдардын акчаларын кошуп атат дегенде мүмкүн биздин ушул карап, анан дары дармектерге дагы мисалы үчүн кошумча акча кошуп берет деген үмүт бар да негизинче. Жакшы агай. Анан сиздердин ушул дүйнө чабыты кенен, ааламдагы окуялардан кабардар инсан катары бүгүнкү күндөгү Афганистандын абалы кандай? Ал мамлекет сиздердин көңүлүңүздөргө, жүрөгүңүздөргө бир жакын мамлекет катары кала берсе керек. Себеп деген аябай ойлондуруучу окуялар болуп жатат да ал жакта бүгүнкү күндө дагычы. Эмне себептен токтобой келе жатат ушул? Эми бул Афганистан боюнча айтсак, бул да эми булар согушчул калды да, негизичи эми бул эми тыйылбайт го менимче. Анан себеби мына өзү да көрүп атасың, былтыркы ушул эмеде талибандар келди бийликке. Эми баягы эч кандай өзгөрүү деле болгон жери жок. Баягыдай эле нерсе да, эч кандай эме жок. Негизи азыр Афганистанда курчурак да. Регресс, деградация болуп атат, тескерисинче агай. Туура. Эми буякта мындай да, биз барган мезгилдерде эле баягы феодализмдин калдыктары сакталып калган, караңгылык деп коебуз го мындай. Чүңкөмө жанакындай бар, жана башка маселелер. Эми ар бир жерде ар кандай шартында болуш керек деп ойлойм да. Мисалы үчүн мен өткөндө Меккеге деле барып келдим, Арабиягачы. Эми адамдар ар кандай мындай эркин эле сейип жүрөт да аякта. Мындай кыйналган эчтеке деле жок. Баары эле бет башын чүңкөп алган деле жери жок. Баары эле ошо Меккеде жанакындай Кабаташка барып, Кабатуллага сыйынгандар, зыярат кылгандар дегеним. Жана башка мындай ачык эле, татынакай эле өздөрүн. Анан эми Афганистанда мына талибандар бийликке келгенден бери аялдарды мисалы үчүн өтө кордук көрсөтүп атпайбы? Мисалы үчүн окууга тыюу салып атат, жана башкаларга тыюу салып атат дегендей. Эми ал адамды кыстоо деген, кино деген болбош керек да. Адам жаралгандан кийин адамбыз, эркин. Бирок мыйзам чегинде. Туура бар нерсе ошо мамлекеттин тегинде жашашы керек да. Анан ар бир адам окууга умтулат да жаштар, окугусу келет, билимдүү болушу келет, көз карашын өстүрүшү келет дегенде жана башка маселелер. Анан эми Афганистанда чындыгында башкачараак да. Курчтагы деле. Курч боюнда калып атат да негизи. Анан жанагы ачкачылыктын чыгышы, жанакындай маселелердин келип чыгышы, оору сурколордун көбөйүшү дегенде бул ушул караңгылыктын негизинен келип чыгып атат да негизи. Адамдардын түшүнбөстүгүнөн келет бул нерсечи. Анан адамдар билимдүү болсо өнүгүү деген болот да. Прогресс деген болуш керек да негизичи. Адамзаттачы. Рахмат агай, анда сиздерге эркин микрофон болсун. Жалпы өзүңүздөрдүн ардагерлерге дагы калуу тилек калтырып өтсөңүздөр болот. Ушул бүгүнкү күндө биздин жалпы ардагерлерди, Афган ардагерлерин куттуктайм. Ушул бүгүнкү Советтик армиянын чыгарылышынын 34 жылдыгы менен ушул ден соолук каалайм баарына, иштерине ийгилик каалайм, оорубаңыздар. Ушул майрамды абдан жакшы деңгээлде өткөзүңүздөр. Баарыңызга ден соолук, өлкөбүздө тынчтык болсун. Эми мен баягы ушул Афганистан шамалы деген бир беден жыйынтыктайын деп турам, ошо мен көрсөтүүнүчү. Чаң учурган кечки тала көгүмдө мунарыктап батып барат кызыл күн, ызылдаган албут шамал күчүндө бүт аламды көтөрүчүдөй чыгат үн. Башын ет багынгансып камыштар, аза күтүп жатышкансып шуудурап, арасында адам жатат окучкан, камышкана кан жуткандай буркурап, муздак шамал дене бойду үшүткөн, өлүк табыт эшиктерди каккылап, токтоткула ок атууну деген сит шамал үнү сени мени аткылап. Анан эми бүгүнкү 15 февраль мынакей Афганистан жергесинен чыккандыгына мына 34 жыл деп атабыз барыбыз тең. Жоокерлердин, советтик жоокерлердин. Эми булар биз барыбыз тең ошол убактарда интернационалдык милдетибизди өтөп келдик да. Жоокер интернационалист катарында бааландык биз ошол мезгилдерде. Афганистандын элине бир боордоштук сезими менен барып, ошолордун баягы жакшы турмушка жетсе экен, жакшы умтулса экен, билимге жетсе экен деген гана ниет менен барып, биз ошолорго
өзүбүздүн баягы жаш кездеги болгон мекенчилик сезимибизди көрсөтүп келгенбиз. Баарына катышкандарга ушу Афганистан жоокейлер мына биздин курбалдаштарыма мындан арыда ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, анан эми 60-тан өтүп калып атабыз. Бактылуу каалыктар каалайм. Рахмат агай. Таң эрте келип биздин телекөрүүчүлөрүбүз үчүн ушундай жагымдуу, мыкты маалыматка бай маек куруп бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Дүйнөнүн кайсы булуң бурчу болбосун, ар бир өлкөдө ынтымак, тынчтык болсун, биримдик болсун агай. Бизде конокто Ысык көл областтык Афганистан согушунун ардагерлер кеңешинин төрагасы Акылбек Сыдыков жана Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, Кыргыз Республикасынын Улуттук жазуучулар союзунун мүчөсү, 6 адабий көркөм китептердин автору, Ысык көл телерадио компаниясынын башкы редактору, Афганистан согушунун ардагери Турганбек Жунушалиев бизде конокто болду. Биз Көл таңы берүүсү өз эфирибизде улантабыз.